Улуу Жеңишке 75 жыл. Дүйнө жүзүн өрт алып, кара жалын каптады, кыяндай агып шаркырап кызыл кандын акканы. Ушундай апат күндөрдө уяттан уят эмеспи уулунун үйдө жатканы? Бактылаш, курбу, замандаш, баары менен коштошом, душмандан коргоп жоготкон душмандын жолун тоспосо. Тыптынч жаткан элиме душман келип кол салды, бейбит жаткан жериме кандуу согуш баштады. Узатышты ыйлап сыздап энелер өз уулдарын көз жаш менен өлүмгө. Курман болду, баатыр болду нечендер, жашасын деп келди ушул өмүрдө. Аттанып барып айлана келбеди көбү кайрылып, кан күйгөн улуу согушка жери да түндү кайгырып. Кыйылып кырчын өмүрлөр өлүмдөр менен коштоду, баласы кайтпай үйүнө, апалар канча боздоду. Көөдөнгө батпай кусалып, сагыныч күйүп сыздады, күттүргөн уулу дайынсыз аталар канча сыздады. Согуш, согуштун ошол карааны алыстап улам баратат, а бирок такыр өчпөстүр жүрөктө калган кара так.